Кадыр түнүбүз албетте ифтардан башталды. Жакшынакай тамакты жеп, анан жакшынакай дуаларды кылдык. Ошол ифтарыбызда Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям айтат, ошол сухурда жана ифтарда кабыл кыла турган дуалар сөзсүз кабыл болот. Ошондон бизде жакшынакай элибизге, жерибизге каалоо тилектерди, баталарды, дуаларды айтып, тамак жедик. Анан бир аз да сабакты кылдык, ошол кадыр түн тууралуу маалыматтарды алып, ошол кээ бир китептерден окуп, өзүбүзгө ошол кадыр түндү кандай өткөзөйүн деп пландарды коюп алдык. Анан буюрса ошол эфир бүткөндөн кийин дагы барып жакшынакай бир намаздарды окуп, зикирлерди айтып, дуаларды айтып, жакшы маанайда өткөзгөнгө мындай максатыбыз койдук. Буюрса Алла Субханалла Таала баардыбызга ошол бүгүнкү кадыр түнүбүздү мындай берекелүү кылсын жана кылган ибадаттарыбыз, кылган дуаларыбызды Алла Субханалла Таала баарыбыздын кабыл кылсын ошол түндө. Түшүнүктүү. Анан Денис мырза, билген нерсени башкалар менен бөлүшүү дагы эми бул пайдалуу, сооптуу иш. Анан ушул куттуу түндө сиздин дагы бир канча кеңештериңизди биз сананып, угармандарга дагы айтып бергенге, жеткиргенге аракет кылабыз. Анан эми ушундан баштасак, бул ислам жалпы адамзаттын дини. Анан эми кээде биз көрпенделик кылып, кээде бөлүнүп калабыз, улутка карап бөлүнүп калабыз, анан расага карап бөлүнүп калабыз, жада калса кээде аймак аймак болуп бөлүнүп калабыз. Анан ушул бөлүнбөгүлө деген нерсени ислам менен кантип түшүндүрүп айтсак болот? Ооба, албетте бөлүнбөш керек. Куранда да ушундай аятта айтылат: «Уачтанибу бихаблиллахи жамиан ва ла тафаррақу». Ошол бирге болгула жана бөлүнбөгүлө деп айтылат. Албетте бизде динибизде да ушундай улутка, ар кандай эмелерге бөлүнбөш керек. Баарыбыз бирбиз, баарыбыз адам, атабыздан энебизден жаралганбыз, төрөлгөнбүз. Ошондуктан эч качан бөлүнбөй, бир болуш керек. Бирок албетте Алла Субханалла Таала бизге мындай улут, ар кандай улуттарды борп жаратып койгон, ар кандай тилдерди берген бизге. Бирок бул албетте бөлүнүү максатында эмес. Куранда литаарафу деп айтылат. Эмне үчүн? Ошол бир бириңерди мындай таанып, бир бириңер менен таанышып, ынтымактуу болуш үчүн ушундай улут ар кандай бизди болуп жаратып койгон. Бирок албетте ошол нерседен эч качан биз мындай бир чоң көйгөйлүү маселелерди чыгарбашыбыз керек жана бөлүнбөшүбүз керек да. Түшүнүктүү. Андан сырткары эле мындай кулчулук кылабыз жаратканга. Бирок баардык эле биздин ишенимибизде эмес. Мисалы, менин кошунам башка динде болушу мүмкүн, анан же болбосо ал такыр динди карманбашы мүмкүн, бул жашоо менен өмүр бүтөт деп ойлошу мүмкүн. Менин ага болгон мамилем кандай болуш керек? Албетте бизде да Куранда айтылат: бисмиллахи рахмани рахим, Бакара сүрөсүндө ла икраха фиддин. Албетте Куранда ошол динде эч кандай мажбурлоо болбош керек. Адам өзүнүн ыктыяры менен ошол нерселерге келиш керек. Эмне менен келиш керек? Бул эң биринчиден ушундай изилдеп, акыл менен, ишеним менен ошол нерселерге келиш керек да. Анан албетте бизде ар кандай диндин өкүлдөрү бар. Бирок Алла Субханалла Таала айтат, ошол бар пайгамбарлар бир гана бир жараткан кудайдан келген. Ошондуктан Курандан да айтылат: ла нуфаррику байна ахадин мир русули депчи. Алла Субханалла Таала мындай пайгамбарлардын арасында эч кандай мындай айырмасыз кылбайт да. Анткени баардык пайгамбарлар ошол бир Аллахтан келген. Ошондуктан алар баардыгы бир динге чакырган. Эң негизги бул бир кудайга ишенүү. Ошондуктан баардык пайгамбарлар ошол Аллах Субханалла Таалаадан жөнөтүлгөн пайгамбарлар болчу. Бирок алар убагында келип, өз коомго келип, ушундай өздөрдүн насаат сөздөрдү, мындай ыйык сөздөрдү Аллах Субханалла Таалаадан жеткизип туруп, ушундай тарбия иштерди кылып тарыхта кылып аткан да. Түшүнүктүү. Анан кийин менин эми сурагым келгени, азыркы учурда мындай кудайга жакындап, жок дегенде бир мындай жума намазга барып жүргөндөрдүн дагы саны басымдуу.
эми буга эми акыркы учурдагы дине кырдаалга дагы оң баасын берип келет силдегендер. Анан бирок ушун менен эле бирге мындай анын айтканын жол болсо диндеги нерселерди четке каккандарды дароо эле бир мындай жек көрүп радикалдык көз караштар дагы бизде эми көп да мындай айтканда сен дозоктук болосуң дегенге чейин дагы мындай жетип анан ортодогу мындай адамдык жеке мамилени унутуп коебуз да. Бирок эми ушул бир көңүлдү өлтүргөн каабаны бузгандан дагы оор иш деп айтышат. Бирок ошол нерсени кээде унутуп калгандай болобуз. Бул нерсенен кантип сакташ керек? Анан мунун бир канчалык деңгээлде жаман же терс көрүнүш экенин бир белгилеп өтсөңүз. Албетте, бүгүнкү күндө бизде жаштарыбыз көбөйүп атат. Кудайга шүгүр, жума намаздар толуп атат, жаштар динге кызыгып атат. Эң негизги маселебиз ошол кызыгуу менен илимди алса, ошол көп китептерди окуса жакшы болмок да. Себеби айтып атабыз, динибиздин эң негизги максаты бул адеп акылакты тарбиялоо. Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам да айтат, менин ошол бияка жөнөтүлгөн эң негизги максатым бул ошол адеп акылакты тоо чокусуна жеткизүү депчи. Ошондуктан туура ишенген, динди туура түшүнгөн мусульман киши ошол нерсеге амал кылууга аябай аракет кылат. Мындай үлгү болуп, адеп акылактуу болуп, себеби бул биздин динибиздин эң негизги талабы ошол. Ошондуктан бул нерселер көпчүлүгүндө ошол илимсиздиктен келип атат. Илимсиз болуп калса, ошондой адепсиз да болуп калат экен да. Бул эки нерсе мындай өтө бири бирине байланган. Мисалы үчүн илимдүү киши мындай аламдарыбызды мындай көрө турган болсок, албетте алардын жүрүш турушу аябай сонун. Үлгү боло турган мындай адамдар алар көрсөтөт, чыныгы динди ошолор көрсөтүп атат да. А биздики көпчүлүгү кезде ошол нерселер ким кайсы кишилердин тарабынан болуп аткан, бул ошол илими аз же ошол динге жаңы эле келип мындай кээ бир нерселерди жакшы түшүнбөй ушундай терс жактар көрсөтүп аткан да эмелер бар. Анан мындай сабырсыздыкты мындай негизи мусульман киши сабырдуу болуш керек да. Алла субханала тааляда ошол куранда айтылат, инна аллаха маа сабирин, албетте Алла субханала тааля кимдер менен? Ошол сабырдуу болгондор менен биргеликте. Ошондуктан биздин динибиз жакшы жактарга гана бизди чакырат. Анан бирок кээ бир мусульмандар ошол нерсени аткара албаса, бул динге тиешеси жок, бул жеке адамга тиешелүү нерселер. Бул мындай пендечилик деп коебуз го. Ошол халакал инсана даифан деп Алла субхана тааля айтылат, мындай алла киши алсыз жаратып калган да. Ошондуктан бизде ар кандай кемчиликтерибиз бар, бирок бул биздин жеке кемчиликтерибиз. Албетте динибиз ошол нерселерге бизге чакырбайт. Бизде динибиз жөн гана мындай жакшы мындай жакшы жактарга чакырат да бизди. Түшүнүктүү. Анан эми кээде мындай мусулман адамдын аябай мындай берилген абалын көрүп, мисалы араб кулдары, силер арабташып кеттиңер деген дагы сындар айтылып келет да. Эми бул албетте эми бирөөнүн ишенимине сый менен кароо, мындай ага гумандуу болуу эң туура болгон чечим. Бирок алардын айтканында дагы мындай кээде бир негиз барбы деп дагы ойлонуп кетесиң да. Мисалы фанатизм деген түшүнүк сиз кандай баалайсыз? Анан мындай ишенимде чек кайерден болуш керек? Мисалы кээде маданиятыбызды дагы чанып кеткен учурларыбыз дагы бар да. Ооба, албетте. Мисалы үчүн шариатта мындай шариаттын булагынан эң дагы бир мындай маанилүү булагы бул урф деп коет. Бул урф деген сөз ошол үрп адат деген сөз. Мисалы үчүн динибиз эч качан үрп адаттарга каршы чыккан эмес. Мисалы үчүн кээ бир үрп адаттар бар, булар мындай терс динге терс мындай каршы чыккан эмелер бар да, үрп адаттарчы. Ошол үрп адаттарга ислам каршы чыгышы мүмкүн, бирок мындай динге терс болбогон үрп адаттарга ислам албетте мындай жакшы көз карашта. Анан ошол нерселер болуш керек да коомдочу. Ошондуктан мисалы үчүн могул ислам дини бул жөн арабтардын же башка эмелердин дини эмес, бул жалпы дини. Анан биз албетте өзүбүз кыргызстанда жашагандан кийин ошол өзүбүздүн улутубуздун өкүлдөрүбүз болгондон кийин биз да өзүбүздүн мындай идентификационный эмелерди сакташыбыз керек да. Тилибизди, ушул жерибизди жана ушундай үрп адаттарыбызды албетте биз ошол нерселерди сактап, кайра мындай ошолорду баалап, дин менен биргеликте алып барышыбыз керек да.
Түшүнүктү. Анан мисалы кээ бир нерселер бизде салт деп калынып, бирок чынчынына келгенде изилдеп келсең салт деле эмес, эми кийинере мындай кошулуп калган нерселер да. Андай шариятка шайкеш же шайкеш эместигин кантип мындай байкаш керек? Албетте шариятта баардык нерселер жазылган. Баардык нерселер жазылган. Аны алымдар аябай өтө жакшы билишет. Мисалы үчүн алымдар айта алат. Ошол мисалы үчүн шариятта барбы ошол нерсе же жокпу, шарият ошол нерселерге кандай карайт деп ошол динде баардык жазылган. Мындай фикх шарият деген чоң илими бар. Ошол фикх илиминде, шарият илиминде ошол нерселер баардык көрсөтүлгөн. Түшүнүктү. Анан эми ислам дини ынтымакка, анан ошол эле учурда тынчтыкка үндөйт. Мындай жада калса мындай бирөөнүн жөнүндө ал жокто дагы жаман айтуудан алыстат да. Мындай айтканда жеке адамдардын ортосунда дагы жакшы мамиленин болушун талап кылат. Ушун бир кеңири жакшылап түшүндүрүп берип койсоңуз. Ооба, бул өтө мындай маанилүү нерсе. Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям бир хадисинде мындай деп айтат да: «Ман амана биллахи вал яумил ахир, фалякул хойран ау лиясмут». Эмне дейт? Эгер кимде ким дейт, ошол Аллах субхана тааляга ишенген болсо, жана ошол акыретине ишенген болсо, ошол адам дейт, ошол киши эмне дейт, эгер сүйлөсө дейт, жакшы гана сөздөр сүйлөсүн дейт. Ошол биздин оозубуздан мындай эгер сүйлөй турган болсок, жакшы гана сөздөрдү сүйлөйлү. Же пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям деп улантып атат хадисинде, же унчукпасын дейт да. Ошол бул өтө маанилүү эреже. Сүйлөй турган болсок, жакшы гана сөздөрдү сүйлөйлү. Жакшы сөздөр оозубуздан чыкпаса, анда унчукпаганыбыз жакшыраак да. Хадисибиз ошол нерсеге айтат, ошол нерсеге чакырып атат бизди. Бул соц тармагына да тиешелүү нерсе. Себеби мисалы үчүн бүгүнкү күндө көрүп атабыз, ар кандай мындай комментарийлерди жазып атат, бирөө жакшы нерсени жазат, бул бирөөсү жаман нерсени жазат. Бул да хадис ошого тиешелүү. Жаза турган болсок, жакшы гана сөздөрдү жазалы. Жакшы сөзүбүз чыкпаса, анда эч нерсени жазбаганыбыз жакшыраак, унчукпаганыбыз жакшыраак да. Бул Аллах субханаху тааля ошол пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям ошол нерселерге бизди чакырып атат да. Анан хуснизан деп да айтылат, жакшы күмөндө болуу. Бул да азыркы учурда эң керектүү болгон кеңештерден болсо керек. Бул да мындай динде каралган албетте. Мындай хуснизан деген ошол жакшы ойдо болуу. Мисалы үчүн бирөөнү мындай балким бир жерде көрүп калсак, туура эмес жерде же мындай, бул жакшы мындай пикирле болду, а бул биякта жумуштар менен мындай зарыл иштер менен жүрсө керек деп ушундай ниети коюп, ушундай ойлоруңузду коюшуңуз керек да. Себеби бул жаман ойдон жакшыраак. Себеби Куранда да айтылат, ушундай жакшы ойдо болгула, анткени кээ бир мындай жаман ойлор эмнеге күнөөлөргө алып барышы мүмкүн депчи. Түшүнүктүү. Анан андан сырткары эле мен эми азыркы учурдагы мындай бизге көбүрөөк керек болгон темалардан сурап атам. Анан ар кайсы маселелерге дагы кирип калганыбызды ушундан болуп атат. Анан мисалы аманатка кыянаттык кылуу, бул эки жүзлүктүн бир белгиси да. Бирок бул аманат дегенде көпчүлүгүбүз мисалы мен сизге келип акча берип же материалдык нерсе берип ушуну кармап берсеңиз, сактап берсеңиз дегенде түшүнүп калабыз да. А чыныгы аманат эмне? Анан ага ээ чыгуу кандай? Мындай бул дагы толугу менен мисалы динде айтылгандай аткарса бул деле ибадаттын бир түрү да. Ооба, аманат бул өтө мындай кеңири түшүнүгү, бул өтө чоң түшүнүгү. Аманатка ошол баардык нерселер келет. Мисалы үчүн биздин жашообуз да бизге аманат, биздин ден соолугубуз да бизге аманат, бирөөнүн ушундай акысына кирбөө, бул да аманат. Мисалы үчүн бирөө бир нерсе бизге маалымат берсе же ошол бир нерсени айтып койсо, анан ошол нерсени башкаларга таратпа деп айтканы менен бул деле аманат да. Ошондуктан бул жөн гана мындай материалдык нерселерге чектелбейт аманатыбызчы. Аманатыбыз ошол биздин жүрүш турушубуз, кылып аткан ибадатыбыз да ошол да аманат да. Алла субханалла тааля бизге жашообузду, өмүрүбүздү аманат катары берилген. Ошол аманат жашообузга, аманатыбызга биз кыянат кылбашыбыз керек да. Жана ошондой эле бирөөнүн акысына кирбешибиз керек. Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям ошол нерселерге да чакырган, анан айткан да. Мисалы үчүн бирөөнүн малы мүлкү,
жана бирөөнүн өмүрү, жана бирөөнүн айырдуху деп коет, бул намысы, бул мындай корголгон нерселер, ошол нерселерге биз мындай эч качан бирөөнүн эмелерге кире албайбыз да. Акысына кире албайбыз. Анын ичинде эми азыркы учурда бул карантин маалында дагы эми бул өкүнүчтүү статистика ажырашуулардын көп болуп жаткандыгы. Эркекке же болбосо атага үй бүлө деле аманат да. Демек аны мисалы аялы мындай болду, анан бизде мындай болду деп көйгөйлөрдү таап, бул эми ал аманаттан кутулбаса керек мындай айтканда себептер. Ушуга дагы бир баса белгилеп айтып өтсөңүз. Албетте, үй бүлө бул өтө кыйык нерсе. Бул Аллах Субхана Таалаадан чоң берилген бизге ниямат деп коет белеги. Анан мындай да сөз бар. Аллах Субхана Таала эң жаман көргөн сөзү бул талак деген сөзү. Ошол та бирөө талак деп айтканда Аллах Субхана Таалаанын аршы эмне дейт, титирейт дейт да ошол эмеден. Ошондуктан бул эң жаман көрүнгөн нерсе. Уруксаты болгон, бирок эң жаман көрүнгөн нерсе ошол талак деп Аллах Субхана Таала үчүн. Ошондуктан ар бир мусулман ошол нерселерди түшүнүш керек жана ошол нерселерден этият болуп мындай үй бүлөнү албетте сактаганга аракет кылыш керек да. Бул өтө чоң нерсе. Түшүнүктүү. Анан Денис мырза, эми мына кадыр түн бүгүн, эми албетте эми кайсыл убакыт бизге туура келерин да билбейбиз, бирок жакшы күмөндө болобуз, үмүт кылабыз дегендей жараткан дагы өзү талап кылган нерседей. Анан алдыдагы орозодо, анан бүгүнкү кадыр түндө сиз кандай кеңештерди беретесиз? Анан жалпы бир мусулмандарга бул Кудайдын берген, азыркы тил менен айтканда бизге берген акциясы, бул дагы бизге майрам, ошол күн менен дагы бир куттуктап өтүп кайрылууңузду жасап өтсөңүз. Албетте, бул өтө мындай чоң берилген белеги Аллах Субханала Таалаанын тарабынан. Анткени Аллах Субхана Таала Куранда да айтат: Лейлатул Кадр хайрун мин альфи шахр. Бул эмне миң айдан эле жакшыраак депчи. Ошондуктан бүгүнкү күндө кылып аткан ибадаттар, ошол кылып аткан дуалар, кылып аткан намаздар эмне ошол миң айга кылып аткан нерсеге тете депчи. Ошончо сооп алса болот экен деген сөз. Анан кээ бир аламдарыбыз да айтат, ошол миң ай бул 80 жылга барабар депчи. Бир өмүр. Бир өмүрчү. Ошондуктан бүгүнкү күндө канча көп ибадат кылсак, канча көп ушундай зикирлерди айтсак, канча дуаларды кылсак ошончо жакшы. Анан бул түнү эмне менен өткөзөбүз? Албетте, бул эң Аллах тарабынан жакшы көрүнгөн нерсе бул намаз. Ошол намаздарды окуп, дуаларды кылып, мисалы үчүн айтып атабыз, ошол бүгүнкү түнү кылып аткан биздин дуаларыбыз Аллах Субхана Таала тарабынан сөзсүз кабыл ала турган мындай абалда болот экен. Ошондуктан мындай көп көп дуа кылышыбыз керек. Бири бирибизге дуа кылышыбыз керек, элибизге, жерибизге, мамлекетибизге дуа кылышыбыз керек. Бардык ушундай момун мусулмандарга, дүйнөдө мындай орозо кармаган эмелерге дуа кылышыбыз керек. Негизи мисалы жалпы элге, ушундай калкка дуа, көп дуа кылышыбыз керек. Жана дагы бир нерсе ошол бул Куран окуу. Бул түнү мындай Куран окуп, ким арабча окуй алса арабча окуп, ким арабча билбесе ушундай кыргызча болобу, орусча болобу же башка котормосо болобу, ушундай курандарды окуп, мындай түн, бул түн өтө кыска. Бүгүнкү күндө бул аябай тез өтүп кетет. Ошондуктан ошол түндө канчалаган көп мындай жакшы амалдарды, жакшы ибадаттарды кыла турган болсок ошончо жакшы да. Сизге ыраазычылык билдиребиз, Денис мырза. Ошол мына өзүңүз айткандай эле миң айдан жакшыраак болгон түндө убактыңызды бөлүп келгениңизге чоң рахмат. Мына ушул куттуу кадыр түнгө баарыбызды жараткан туш келтирген болсун, кармаган орозоңуз, кылган ибадаттарыңыз да кабыл болсун. Сизге ыраазычылык айтабыз. Албетте, жалпы жумура журтунун атынан дагы сизге рахматыбызды айтып, угармандарга дагы сиздин кеңештериңиз жакты деген тилектебиз.